Ассалам алейкум, урматтуу жалпы жамаат! Мынакей, өзүңөр көрүп тургандай, Бишкек шаары боюнча Сокулук районунда биринчи жолу выставка тоок, таза кандуу тооктор боюнча маалыматтар берип, бул байке менен кичине кененирээк маалымат алам. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Менин атым Тайпулов Эрнис Осмоналиевич. Бул тоокторду, браманы кызыгып баштаганыма где-то бир 5 жыл болуп калды. Европадан, Турциядан, биринчи Россиядан алып келчүк, кийин уже Турциядан, уже Румынияга өттүк. Европанын стандартына, Кудай буюрса, жетели деген ниет бар, иншалла. А бул өзүңүздүн тоокторуңуз боюнча булар кандай? Берки биздин кыргыз тоокторго караганда өзүнүн мындай өзгөчөлүктөрү барбы булардын? Өзгөчөлүктөрү, булар кооздугу менен эле айырмаланат негизи. Анан чоңдугу. Бул жерде канча түрдүү тоок бар азыр бул жерде? Бул жерде азыр бул голубой куропатчатый, например, голубой куропатчатая брама. Бул куропатчатая брама, куропатчатый браманын тоогу. Тоогу, э? Бул голубопалевый, тиги светлый, светло голубой. Ушулар эми грамоталарды алып, жакшы ийгиликтер жаратып аткан экенсиздер да. Булар эми Кудай негизи буюрса, бул биринчиси, башталыш. өзүнүн Башталыш. өзгөчөлүктөрү боюнча булар эмне, жумуртка алуу боюнчабы же болбосо эт багытындабы? Негизи эти деле жакшы, эң максимально 7-8 килограммга чейин барат короздору. Тооктору 4-5 килограммга чейин. 4-5 килограмм. Булар жумурткалар ошо эми өздөрү Жумурткалары кадимки эле тооктой эле тууйт. А, уже кадимки 6 эле 7 тооктой. айда, уже 8 айда уже жумурткага кирет булар. А берки кичинекей тооктордой болуп, булар бири бирине эме кылганда кандай кыйынчылыктар болбойбу? Жок. Кыйынчылык? Кыйынчылык деле болбойт, эми көнүп калганбыз да биз. Эми булар, бул тооктордун ценасы, стоимости канчага чейин өсөт эми бул? Булардын негизи мен быйыл выставка кеч болуп калганы үчүн көп эле тоокторум кетип калды. Көбүнчө эле Өзбекстан, Тажикстанга сатып аттык. Эң максимально 300 долларга чейин саттым. Булар уруш, жанагы урушкан тооктордойбу же урушпайбы булар, э? Жок, булар урушпайт. Урушпайт, э? Адамга жакын. Булар жапайы сыяктуу, мына жайдары тооктой секирип бир жерден учпайт эле. 1 метрлик эле, моундай 1-1,5 метр клеткада кармаса болот. Мунун ошондо бир тоогу канчага чейин саттыңыз баасы? Жумурткаларын канчадан сатасыңар? Жумурткаларын көбүнчө эле жөжө сатабыз ошо. Жөжөбү, э? Жөжө чоңойтуп эле сатканыбыз бизге выгодно да, чынын айтканда. Булар өздөрү да басып чыгарабы? Өздөрү деле басат, бирок биз инкубаторго эле салып ачып. Инкубаторго, э? Жакшы экен. Бул ушунда бул ушул тооктун баары сиздики турбайбы, э, могу жердеги тоок? Булар мен. Дагы мындан дагы башка нерселери менен эме кыласыздарбы же только тоок? Бул хобби чисто. Хобби, э? Жумуштан кийинки. Жумуштан кийинки. Жакшы. А мынакей, урматтуу жамаат, өздөрүң көрүп тургандагыдай, ушундай Кыргызстанда биринчи жолу выставка породистый тооктор боюнча ушул байкебиз өзүнүн тооктору боюнча маалымат берди. Мейли, рахмат, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Выставка болгондогу породистый тооктор. Ар биринин ошол өздөрүнүн телефон номерлору бар. Ошо жумурткаларын ала турган болсоңор, ушул эмеден телефондорун жазып алсаңыздар болот. Мынакей, выставка. Туруп ошондо неметип эле. О, сон чыкты, сон. Э, Бахтияр, Ибраимга келди. Ой, Ибраим аке, на память.